Арген, Майрам эже, мен өзүмдүн атымдан, балдардын атынан кечирим сурайм. Ошондой туура эмес нерсеге барып, эмоцияга алдырып, ушундай биз өзүбүздүн күнөөбүздү толугу менен түшүнүп атабыз, кабыл алып атабыз. Биз силерден кечирим сурайбыз. Арген, сен дагы, Кудай буюрса, тезирээк сакайып кет. Бири бирибизге бир тууган болойлук, ага ини болуп, чогуу мындан кийин дайыма мамилебиз дагы, саламыбыз дагы түз болсун. Кечирип коюңуздар, ошондой туура эмес жашты кылып койдук, эмоцияга алдырып. Азыр дагы өкүнүп атабыз бүт баарыбыз, балдар дагы, мен дагы, биздин үй бүлөбүздөрдүн дагы атыбыздан да кечирим сурайбыз. Алдыда көп жакшылыктар болсун, ден соолугуң сак болуп, көп көп ийгиликтерге жете бер. Ошону дагы бир жолу кечирим сурайбыз. Арген, баягы биринчи күндөн баштап, өзүң билесиң, кечирим сурап эле келатабыз. Мына бүгүн мүмкүнчүлүк болду. Ата энеңден, туугандарыңдан дагы кечирим сурайбыз биз. Ошо туура эмес окуя болуп кетти. Анан айтып кетчү нерсе, ошо коомчулуктан дагы кечирим сурап, эң негизгиси Кудайдан кечирим сурап отурабыз. Ошол күндөн баштап бизди кечирип коюңуздар. Мындан ары дагы мындай окуя болбошуна биз тилектешпиз. Мындай ийгилик болсун, Арген, жакшылыктарга жолугалы, мындан ары кырсыктан тышкары бололу. Кечирдим. Главное, балам аман болуп, ушу кечирдим, жаңылыштык болот эми. Түшүнбөстүктөр болуп кетти. Кечирдим, кызганым жок. Рахмат.